Аллах субханала таала Курани Каримде: «Сен эскерткен», — дейт. Эмне нерсени эскерткен? Алланын бар бир экенин эскерткен, Алланын кудурети улуу экенин эскерткен, Алла Тааланын казынасы эч убакытта түгөнбөйт экенин эскерткен, Алла Таала колдогонду эч ким кордой албайт экендигин эскерткен. Аллах, кудай сактасын, Аллах субханала таала кор кылып, зар кылып кое турган болсо, миллиарддаган, миллиондогон, триллиондогон адамдар ага келип жардам бере албайт экенин эскерткен. Бул дүнүйө кыска экенин эскерткен, эртең кыяматка барарда бейиш, тозок бар экенин эскерткен, эсеп кысап бар экенин эскерткен. Биздин пайгамбар ошо ак пайгамбар экенин, биз үчүн жан күйгүзүп өткөн пайгамбарыңар бар, силердин эне атаңардан да мээримдүү пайгамбарыңар бар экенин эскерткен дейт. Эскертүү, албетте, ар бир момунга, ар бир жүрөгүндө ыйманы бар инсанга эскертүү пайда берет деген. Ошонун негизинде, урматтуу жаштарыбыз, бул жерде жаштарыбыз отурат, баарыңарга пайгамбардын эскертүүсүн силерге ушу сунуш кылууга кудайым жардам берген болсун. Урматтуу бир туугандар, адамзаттын баардыгы төрөлөт экенбиз, баардыгыбыз бактылуулукту каалайт экенбиз. Эч ким кор болгонду эч ким каалабайт экен. Бул дүнүйөдө баардыгыбыз бактылуулукка жетишели, бирок бактылуулукка жетиштин жолдору кандай десе, бир күнү Ибн Аббас радияллаху анху, пайгамбарыбыздын улуу сахабасы, ушундай жаш жигит эле. Пайгамбарыбыз бир минек минип баратып, Ибн Аббас радияллаху анхуну артына учкаштырып: «Я гулам, уаллимука калиматин», о жигитче, о жаш жигит, мен сага бир нече сөз үйрөтүп коеюн. Ихфазиллаха яхфазук, сен дайыма Алла Тааланы акылыңда эстеп жүргүн, кудайдын улуулугун эсиңен чыгарбагын. Сен Алланы эсиңен чыгарбай эстеп жүрсөң, Алла Таала сени да эстейт деген. Ихфазиллаха тажидуху тужахак, сен Алла Тааланы дайыма эсиңен чыгарбагын. Баскан турганыңда, жыргалыңда, башыңа мүшкүл келгенде дагы: «О кудайым, сенсиң, жакшылык да сенден келет, жамандык болсо дагы, Алла Таала, тагдырыма ыраазымын», — деген ыйман менен жашай турган болсоң, Алланын жардамын дайыма бет маңдайыңан табасың. Бир нерсе сурай турган болсоң, Алладан сура. Эгер жардамга муктаж болуп, алакан жайып жардам сурасаң да, Алла Тааладан сура. لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Сен, эй жигит, билип алгын: дүнүйөдө канча адамзаттын баардыгы биригип туруп, бир жерге топтолуп, сага бир пайда алып келеличи деп кеңешип, сага пайда алып келели деп келишсе да, Алла Таала тагдырыңа жазып койгончолук гана пайда бере алышат. Ошончо адамдын баардыгы сага бир зыян алып келели, ушуну бир кор кылалы, ушуну зыянга учураталы деп кеңешип сага келе турган болсо, Алла Таала тагдырыңа эмне зыян деп жазып койсо, ошончолук гана кыла алат. Ушу тагдырларды жазган калемдер көтөрүлүп кеткен, барактар кургаган деди. Урматтуу бир тууган, муну, бул насыйкат кимдин насыйкаты? Ибн Аббас радияллаху анхуга пайгамбарыбыз насыйкат кылганы, баардык үммөткө насыйкат кылганы. Өзгөчө жаштарыбыз, эгер келечегибиз кең болсун, биз бактылуу бололу, бул дүнүйөдө бир кор болбойлу, ушул дүнүйөдө жер карап жашабайлы, адамча жашап, Аллага ыйман менен жашап өтөлү десек, ушу пайгамбардын осуяттарына кулагыбызды салып, жүрөгүбүзгө тыялы.